кызматын арада жакшылап өткүзгүлө. Мына кече күнү жанагы алтын концентратын кармадыңарбы? Кимди кармадыңар? Аксуу районунан кармадыңар. 3 машина менен. Ошонун эле баасы бүгүнкү күндө 4,5 миллион долларга чейин акча урдалып кетип аткан. Мына. Уксаңыздар өзүңөрдү. Бир эле эпизод. Бир эле эпизод 3 машина менен 4,5 миллион долларга чейин акчаны урдап кетип аткан. Мамлекетибизди биз корубасак, биз карабасак ким карайт? Мына ушинтип эле мамлекетибиз тонолуп атат. Мамлекетибиз ушинтип эле байкуш элибиз ушундай ушинтип эле кыйналып атат. Элдин турмушун оңдоо биздин колубузда. Эми ойлоймун ошол жана кармаган веждоктун бардыгын мамлекетке өткөзөбүз. Андан сырткары мынан ары алар урдабай калышат. Ошон жеринде барып туруп дагы текшергиле. Жерде барып туруп дагы өзгөрдүн керектүү контрразведывательный операцияларды өткөзгүлө. Ошолордун негизинде көптөгөн булардын былык иштерин алып чыгышыңыздар керек. Урматтуу кызматкерлер, бул силердин жасаган бир эле жумушуңардын эпизоду. Мындай нерсе көп толуп атат. Көлдүн тегерегинде мамлекет кызматтарда иштеген айрыкча элдин баягы канын соруп жегендер, элдин жанагы тендер боюнча 10 сом болсо 5 сомун чөнтөгүнө салып 5 сомун элге иштетип коюп жүргөн кызматкерлер көп. Ошолордун ар бирин кармашыңар керек. Ар бирин. Мындан ары бирөө жарым мамлекеттикин урдайм дегенде ойлонот, коркот. Ушул акыбалга биз алып келишибиз керек. Бул биздин милдетибиз. Ошон үчүн мына бюджет көтөрүлүп атат. Быйылкы жылкы бюджет эле 162 миллиард менен кабыл алынды эле. Азыркы күнү, урматтуу угандар, биз бюджетти 300 миллиард менен жаап атабыз. 300 миллиард менен. Мындай нерсе эч качан тарыхта болгон эмес, бир жылдын ичинде. Тарыхта биздин бюджетибиз ар дайым көтөрүлүп турат жылына 5, 7, 12%. Но 70-80% көтөрүлгөн эч качан болгон эмес. Эмнеге жылкы бюджетти 400 миллиардга чыгарабыз деп атабыз. Ушунун бардыгы ушу биздин мамлекет кызматкерлери иштеген адамдардын так жүрүшүнүн эсебинен болот. Мына зарплаталар көтөрүлүп атат. Элге деген жанагы социалдык төлөмдөр берилип атат. Ушунун бардыгы урматтуу угандар, силердин ишиңер. Башка бирөө келип асмандан бирөө түшүп же жерден бирөө чыгып бизге жардам бербей. Ошондуктан мен ойлоймун ушул темпти, ушул бүгүнкүдөй жумушту президенттин койгон тапшырмасын так жана милдеттүү түрдө, пайдалуу түрдө аткарасыңар деген ишенчтемин.